Стамбул шаарындагы эл аралык туризм көргөзмөсүндө кыргызстандык туристтик агенттиктердин өкүлдөрү, кол өнөрчүлөр жана комузчулар катышууда. Түркияда жашаган этникалык кыргыздардан Абдул Гафар Аксакал бул көргөзмөдөгү боз үйдү атайын келип тигип берген. Ал небереси менен келип кыргыз күйсүн угуп, кыргыз жаштары менен чер жазышып сүйлөшүп, Кыргызстанга болгон сагынычын таркатып жаткан экен. Мен токтобоймун, атай шуну көрмөк үчүн Ванан келдим. Ванан келип, бул үйдү куруп, бүгүн да бул этиндикти көрөйүн деп шого келип, мында кыргыз туугандарды, карындаштарды, инилерди көрүп, таза кубанып, кош болуп жетинербей турамын. Көргөзмөдөгү кыргыз боз үйү коноктордун көңүл чордоонунда болду. Ичине кирген ар бир конок чепкен менен калпак кийип, сүрөткө түшкөндү салтка айландырышкан. Стамбул шаарында окуп жаткан студент Атай боз үйдүн ичинде дал ушул чепкен кийгизүү милдетин өз мойнуна алган. Жүздөн көп болчу, честно много. Одни индузы где-то 16-20 было. Мы вот так стояли, очередь делали вообще. Кыргыз эли келген коногуна кымыз сунуп, нан ооз тийдирген. Бул салттуулай туризм көргөзмөсүндө дагы коноктордун кура кыргыз даамдарын татышты. Биринчи ичкенде түшүнгөн жокмун, улам ичкен сайын жагып баштады. Кыргыз жашамын билиодум. Мен негизи эле кыргыздардын жашоосуна өтө кызыгам. Бүгүн көргөзмөгө киргенде эле алыстан боз үйдү көрүп сүйүндүм. Буюрса Кыргызстанга дагы барып, ал жактагы табиятын сүрөткө тартып, кыргыз эли менен таанышсамбы деп кыялданам. Кыргыз көйү бар, иншаллах орая да кирип. Эл аралык көргөзмөгө Кыргызстандан 8 туристтик агенттиктердин өкүлдөрү келген. Уюштуруучулар ири туристтик келишимдер дал ушул көргөзмөдө түзүлүп жатканын айтышты. Кызыгуу аябай чоң. Биз көргөзмөгө дагы келерден мурда эле бул ошо бул жактагы көргөзмөнүн системасы бар, өзүнүн онлайн системасынан алдын ала туроператор, башка өлкөдөн келген туроператорлор менен жолугушууларды уже түзүп койгонбуз. Анан ошол жолугушууларыбыз азыр жүрүп атат. Саат-сааты менен белгилүү, кимден качан келери белгилүү, алар менен жолугушуп, ушу Кыргызстанда болушунча аракет кылып атабыз тааныкканга. Түркиядагы 22-нчи эл аралык туризм көргөзмөсүнө 106 ашык өлкөдөн 600 жакын туристтик агенттиктер катышууда. 4 күнгө созула турган иш чарага миңдеген жергиликтүү жана чет өлкөлүк коноктордун келүүсү күтүлүүдө. Элвира Будайчиева, Азаттык, Стамбул шаары.